Bugün Narında Төрөт үйүндө эмгектенген 6 медицина кызматкеринин коронавирус илдети аныкталды. Ушул эле аймакта кече күнү бир суткада 31 дарыгер вирус жуктурган болчу. Ал эми өлкө боюнча оору жуктурган дарыгерлердин саны 302ге жетти. Төрөт үйүндө иштеген кызматкерлердин арасында болуп калды. Бул ошол жанакындай бейгамсыздык кандай отношение болгондон болуп калды дейм. Понятно? Пока вы мне его не покажете, я подписывать ничего не буду. Пошли вон. Ушул тапта өмүр сакчыларына болгон орой мамиле орун алууда. Бүткүл дүйнө күрөшүп жаткан пандемияга каршы бет алган дарыгерлерге каршы ыдык көрсөткөн тасмалар орун алууда. Бул видео Россияда тартылган. Мында үйүнө анализ алууга келген медицина кызматкерлерине орой мамиле жасалган. Там на стороне. Вот эти документы оставь себе. Понятно? Хоть в полиции. Чего судебно? Это штраф за это. За что штраф? Я сижу 2 недели дома, никуда не высовываюсь и здоровый. Вы сейчас что-то в меня пихаете. Мындай көрүнүш Кыргызстанда да болгон. Министрликтен айтымында чет жактан келип обсервацияга алынган мигранттар дарыгерлерди жөлөп түртүп, жаман сөздөрдү айтышкандыктан милиция кызматкерлерин жардамга чакырууга аргасыз болушкан. Жаман сөздөрдү айтканга чейин барып, бизди медиктерге дагы жөлөп түртүп, ошол жерден мындай туура эмес жактары дагы катталып, мына түнкүсүн ошо бизде деген ошо милиция кызматкерлерин да ошол жерге тартканга мажбур болуп атабыз. Красный зона деген бул опасный зона. Бул жакта инфекциясы бар адамдар жатат. Мына бул жакта памперс менен жаткан адамдар кыйналып. Алышка кемпирлер көбүнчө памперс менен жатышат. Анткени ошо өзү күлөрү деп алат. Мен жаткан палата. Жакта мына адамдар кислород менен демалып жатышат. Жакта дагы кислород менен демалып жатышат. Мына кислород менен демалгандар. Бул менин кислородум. Ал эми бул тасма бүгүн интернет желесине тарады. Коомчулукта коронавирус илдетине ишенбей шек санагандар үчүн атайын тартылган. Дарыгер Кишимжан Мырзакулова эң башынан эле оорунун очогунда иштегендердин түйшүгү оор болгону аз келгенсип, коомчулуктун кодолоосуна калганын айтат. Баягы өтө катуу толкун келген учурда ошону журналисттер чагылдыра албай калгандыгына байланыштуу ушул сөздөр кетип баратат болуш керек деп ойлойм да. Эгер ошону мурда эле ошол толкундарга ошол ооруларга кирсе эми кээ бир оорулар макул болот болчу, ошону чагылдырып көрсөткөнгөчү. Ошолордун ал акыбалын, ошол дем алуусу кыйындаган оор учурларды эгер ошо журналисттер тарабынан так дана чагылдырылганда ушундай туура эмес ойлор кетпейт болуш керек эле эл арасында деп ойлойм да. Тажи вирусун жуктуруп өлүм менен күрөшкөн дарыгерлер менен байланышып кантип жеңип чыккандыгы боюнча маалымат алууну көздөгөнбүз. Бирок ар түрдүү негативдүү пикирлер жана жумуштагы текшерүүлөр дарыгерлерди жүдөтүп демин түшүргөн. Дагы эле ушундай сөздөрдү уккум келбейт экен. Хотя бы биз 200 миңден да вообще даже бир жолу ойлонгон жокпун. Ушул убакка чейинчи агрессия мененчи. Я не хочу связываться лишний раз. Бишкектеги вирустан каза тапкан дарыгердин баласы да маалымат сайтына берген интервьюсунда кенемте акча тууралуу ооз ачкысы келбегенин билдирип, ага айтылып жаткан терс пикирлерди жүйө келтирген. Чынын айтсам, бул темада сүйлөшкүм келген жок. Бийлик өкүлдөрүнөн эч ким деле чала элек. Мен үчүн акча башкы нерсе эмес. Ушул учурдан пайдаланып айтып коеюнчу. Апамдын каза болгондугу тууралуу маалымат сайттарга чыккандан кийин айрым адамдар анын алдына акча үчүн өлдү, жуктурду деген сөздөрдү жазышыптыр. Бул мага абдан катуу тийди. Бардык нерсени убакыт көрсөтөт. Дарыгерлердин массалык ооруга чалдыгышы токтой элек. Алгач Алабука райондук ооруканасында катталды. Кийин Ош шаарында Бишкектеги 2 үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда орун алды. Алардын оору жуктурушу боюнча кызматтык иликтөө башталган. Анын жыйынтыгына карай компенсация төлөнүп берилиши керек болчу. Дээрлик 2 айга жакындаганы менен иликтөөчү топтун жыйынтыгы боюнча так маалымат жок. Дээрлик 2 айга жакындаганы менен иликтөөчү топтун жыйынтыгы боюнча так маалымат жок. Илдет менен күрөшүүдө вирус жуктургандарга 200 миң сом каза тапкандардын жакындарына 1 миллион сом кенемте төлөнөрү убадаланган. Бийлик дарыгерлер үчүн үстөк акыга 38 миллион сом төлөнүп берилгенин билдирүүдө. Роза Акматжан кызы Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош шаары.